Assalamu alaikum tuğandar. Karakol şarındağı Jeñiş parkındabız. Mo daraqtardı görgülüç. Maşallah. Allah subhanahu wa taala Kırgızstan'dan bardık yerlerin şunday bak kılsın. Şunday bak darak bolsun. Şun çalık salkın. Mo daraqtar temperaturanı 15-20 градуска басаңдатат да. Мына мисалы үчүн могу баякта азыр температура 35 болсо, а мына бактын түбүндө уже 25. Мына карагыла. Кандай керемет. Машалла. Кыргызстандын бардык жерлери ушундай бактарак боло турган болсо, адамдардын ден соолугу да жакшы болот. Караңыздарчы. Аллаху акбар. Мон кулач. Кулачың жетпей турган дарактар карагылачы. Мо азыр 2 кишинин кулачы жетпейт да. Мон кара. Кандай керемет, э? Машалла. Көзүң тойбойт. Тазалык, туруктуулук, дарактан үйрөнүш керек да. Даракты көрдүңөрбү? Тап таза болот. Дарак туруктуу болот. Бир мүнөз. Даракты бир гана ушул эң күчтүү дээлген шамал гана силкилдете алат. Башка эч нерсе буга күчү жетпейт. Мына караңыздар. Субханалла. Ата бабаларыбыз кан кечип ушул жерлерди бизге мурас кылып калтырып кеткен. Биз бул жерлерди сатып же бир тыйын үчүн деген бир бирөөлөргө берип, арендага берип, ошондойчке эч кимибиздин акыбыз жок. Бул ата бабаларыбыздын жаны менен келген булар. Мына ушундай кооздукту эч качан эч кимге бербешибиз керек.